أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. صدق الله العظيم. Аллах Таала Курани Каримде Нух сүрөсүндө мындай дейт: Аларга айттым: Жараткан эгеңерден кечирим тилегиле, ал өтө кечиримдүү. Кечирим тилесеңер, ал силерге көктөн көнөктөтүп жамгыр жаадырып берет, силерге байлыкты да, бала чаканы да мол берет, силер үчүн чарбактарды өстүрүп, дайраларды агызат. Ибн Аббас радиаллаху анху риваят кылган хадисинде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын мындай дегенин кабарлайт: Ким Аллахтан такай кечирим сурап жүрсө, Аллах ага ар түрдүү чыккы сабалардан чыга турган жол таап берет, анан ар кандай кайгысын жеңилдетип жана ал күтпөгөн тараптардан ага ырыскы берип турат.